Бүгүн ушу сиздер менен беттешип, жүздөшүп, аксакалыбыз Садыр үйүндө отурабыз. Анан ушул жерде бир айтып кое турган, бет келгенде айтып кое турган бир маселе бар эле. Өзү жердиги Сарсөгөттүк Кенжебек деген агабыз бар. Ушул Кенжебек ага өзүнүн каерден тарарын билбей жүрдү да. Анан мага аябай кайрылып, китепте да бар бул. Анан ушул мынтип айтчу эле да бул киши. Группа түзүлдү дейт да, кайраттардын группасы. Эми ушул бир тарап кетпесе экен деп тилерем дейт да. Эптеп мен бир таап калсам экен деп эле жүрдүм башым дейт да. Кийин табылып, анан ушул агабыз бир жакшы киши экен. Анан айта берсе да, бир ыраазычылыгымды билдирем. Барчы сен келгенде чакырам деле дей берчи да. Мирлан келип каласыңар, Мирлан билет мени дей берди деп. Анан кечээ Мирлан ошо чай ичели, туугандар, барчы келип калыптыр. Бир кафеге, чайканага чай саталы дегенде бизге чыгып атат. Өзүмдүн акыбалым жетпей атат дейт. Өзү орусчал киши да. Кемпирим экөөбүз эле дейт. Анан баягы союшту дейт, күздөн бери эле багып эле жүрөм дейт. Башың качан келгенде чакырып калайын деп эле дейт. Анан ушуну бир туугандар менен отурабыз. Ушуну туугандар жеп койбойсуңарбы деп чыкты да кечээ күнү. Анан эми бул жерде эмнени айткым келип атат? Баягы туугандын топурагы алтын деген ушул экен да. Ошол тоонун түбүндөгү Кайлат агабыз, ушу кайлаттар чогулуп атат. Баарыңар бир жеп, ооз тийип койгулачы деп берип атат да. Анан Кенжебек аке, эгер угуп атсаңыз, Кудай Таала сизге ыраазы болсун. Ушул бүгүнкү бизге союшту жөнөтүп, ушул туугандарым жеп койсун деген тилегиңизге Кудай Таалам ыраазы болсун. Жегем экөөңүздөр жакшы жүрүңүздөр. Ден соолугуңуз чың болсун. Эч оорубаңыз, ооруңуздан айыгып кетиңиз. Давлением бар дейт өзү. Эч оорубай, ушу аксакал болуп биздин катарыбызда жүрүңүз. Сажы акем болсо айтып келди, мени кое бербей көпкө чейин отурдук деп. Аман болуңуз, Кенжебек аке. Биз сизге ыраазыбыз. Ушул эле жараткан Кудай ыраазы болсун ушундай тилегиңизге. Чоң рахмат ушул, туугандар. Ушундай да. Кенжебекке рахмат. Өзү 71де экен дедиңиз да? Мен көрө элекмин. Эч кимди көрө элек экен ал. Бир да кайдылатты көрө элекмин дейт. Биринчи жолу мени көрдү ал. Төшбулакта. Төшбулакта, Төшбулакта. Четинди. Көрө элек экен. Төшбулак. Угат экен. Мен кудам.